Бүгүн, 11-декабрда, Баткен облусунун Сүлүктүү шаарында аскер кызматкерлерине арналган кызматтык батирлердин ачылыш аземи болуп өттү. Иш чарага Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Атайын кызматтын төрагасы өз сөзүндө мамлекет тарабынан аскерлер үчүн түзүлүп жаткан шарттарга кеңири токтолуп, кызматкерлерди мекенге ак ниеттүүлүк, жоопкерчилик жана берилгендик менен кызмат өтөөгө чакырды. Бисмилля, вассалату вассаламу аля расулилля. О жараткан Аллахым, ушул окуган Кураныбыздын баардык ката кемчиликтерин өзүң кечиргип. Раббана гфирли ва ливалидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб бирахматика я архамар. Рахмат. Жолдош төрага, 2051 аскер бөлүнмөсүнүн курамы 64 батирдин ачылуу аземине тизилди. Аскер. Саламатсыңарбы, жоокерлер! Жаңы конушуңуздар кут болсун! Бүгүн биз сиздерге өзүңүздөр жакшы белгилүү болгондой, мына биздин чек арачыларыбызга 64 батирлүү үйдү дагы тапшырып жатабыз. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон негизги тапшырмалардын бири бул чек арабызды кынтыксыз кайтаруу, чек арабызда болуп өткөн ар түрдүү укук бузууларга адекваттуу жооп берүү жана ошол чек арада иштеген биздин жоокерлерибиздин жашоо шартын социалдык жактан камсыздоо деген тапшырмаларды алдыбызга койгон. Мына ошол урматтуу президентибиздин алдыбызга койгон тапшырмасын аткаруунун негизинде бүгүнкү үйлөр сиздерге тапшырылып жатат. Урматтуу жоокерлер, сиздер мамлекетибиздин эң оор, эң кыйын, эң катаал жеринде, катаал мезгилинде кызмат кылдыңыздар. Ошол маалда биздин арабыздан баатыр балдарыбыз, сиздердин катарыңыздардагы жоокерлерибиз каза болушту. Көптөгөн балдарыбыз жарадар болушту. Көптөгөн үй бүлөлөрүбүз аксап калды. Бирок ошого карабастан биз алдыбызга койгон тапшырмаларды аткарып, мамлекетибиздин бүтүндүгүн, чек арабыздын коопсуздугун сактап калдык. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө чек ара ал маалдарда, эгерде ошол маалдарда чек арабыз такталбаган болсо, бүгүнкү күндө чек арабыз толук такталып, чек ара тосмолору орнотулуп жатат. Бүгүнкү күндө мамлекетибиз толук бойдон чек арасын, өзүнүн чек арасын толук бойдон тактап бүттү. Мына биз эми мындан ары юридикалык жактан чыныгы коопсуз жана эгемен мамлекетке айландык. Мына ушунун баардыгы сиздердин, урматтуу жоокерлер, кызматыңыздардын негизинде болду. Ошондуктан силердин жашоо турмушуңарга, иштеген ишиңерге колдонгон ыкмаңардын баардыгын даярдап берүү мына мамлекеттин милдети, мамлекетте жетекчилердин милдети. Ошол милдетибизди аткаруунун негизинде бүгүн мен алдыңыздарга келип отурамын. Урматтуу биздин жоокерлерибиздин үй бүлөлөрү, биздин айымдарыбыз, келиндерибиз, мына жаш жеткинчектерибиз, сиздерге да чоң рахмат. Сиздер дагы ушу балдарыбыздын, биздин жоокерлерибиздин кызматынын артынан жүрүп, катаал болсо да, алыс болсо да, шарты жок болсо дагы ушулар менен чогуу жүрүп кызмат кылып келе жатасыздар. Силер болбосоңор, бул жигиттерибиз жакшы кызмат кыла алмак эмес. Ошондуктан сиздерге дагы бир жолу таазим этип, рахматымды айтамын. Рахмат баарыңыздарга. Урматтуу жергиликтүү бийлик органдары жана биздин тургундарыбыз, биз, билесиздер, Сүлүктүү шаары бул көптөн бери, ушу эгемендүүлүк алганыбыздан бери каралбай, мамлекет тарабынан камсыз болбой калган. Эми мына биз, чек арачылар, бул жака көчүп келип, мамлекетибиз тарабынан кайсыл бир деңгээлде камкордук көрүлүп отуруп, Сүлүктүү шаары дагы өзгөрүлө баштады. Бирок ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө Сүлүктүү шаарында иштеген, мына социалдык тармакта иштеген. Биздин мугалимдерибизге, врачтарыбызга, милиция кызматкерлерине же мамлекеттик кызматкерлерге жашоо шарты жок, аларга мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Ошондуктан ушундай маселелерди эске алып, биз өзүбүз жасап даярдаган үйдөн үч квартираны ушул биздин ак халатчандарыбызга белекке берейин деп чечтик. Урматтуу кызматкерлер, дагы бир жолу алган үйүбүз кут болсун! Үйүбүздө балабыздын гана, балдарыбыздын гана үнү жаңырып, ушулардын күлкүсү жаңырып, ушулар ойноп күлүп жүрсүн. Чек арабыз тынч болсун. Мындан ары чек ара коргоочулар, мамлекетке кызмат кылган кызматкерлер, айрыкча аскер кызматкерлери тынчтыкта, тынчтыкты сактоо максатында гана кызмат кылышыңарды Кудайым насип этсин. Рахмат баарыңыздарга. Прапорщик Эрик уулу Самаган. Батирдин ачкычын алууга келиңиз. Жарайт. Жолдош төрага, улук прапорщик Эрик уулу батирдин ачкычын алууга келди. Улук лейтенант Рахманов Айсабек Мамадалиевич. Генерал мен Ызганов Асылбек батирдин ачкычын алууга келди. Куттуктайм. Дарыгер. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Жакшы жүрөсүңөрбү? Биз ар дайым эле ушул жокерлер менен сүйлөшөбүз, жанагы кызматкерлер менен сүйлөшөбүз, анан кетип калабыз да. Сиздер менен бир баарлашайын деп чечтим. Сиздерге рахмат баарыңыздарга. Мына жакшынакай келиндерибиз, кыздарыбызсыңар. Мына ушул жолдошторуңар менен чогуу келип иштеп, ушулар кайсыл жерде жүрсө, кайсыл жерде кызмат кылса, ошолорго дем күч берип, жанында болойлу деп, бала чакаңар менен өзүңөрдү мындай жылуу жумшак жашаган жериңерди таштап, ушул жерге келип отурасыңар. Ошондо рахмат силерге. Булар эле кызмат кылбастан, мамлекетибизге сиздер дагы кызмат кылып атасыздар, мамлекетибизге сиздер дагы салымыңыздарды кошуп атасыздар. Ошондуктан сиздерге чоң рахмат. Сиздер болбосоңор, биздин балдарыбыздын кызматы толук болбой калат. Силер болбосоңор, силер башка жакта жашап, булар башка жакта жашап калса, анда буларга кыйынчылык болуп калат. Ошондуктан ысык суугуна карабастан, кыйналганыңарга карабастан иштегениңерге дагы бир жолу мен силерге ыраазычылык билдирем. Рахмат, кыздар, жакшы жүргүлө, жакшы. Кана, келгиле, келгилечи. Мен силер мына жаш балдар менен мына жерге турайлы, мына жерге, мына кел. Мына, Кудай кааласа, Сүлүктүү шаарын биз өз калыбына келтиребиз. Ошондуктан сиздердин ушул жерде жашап, эмгектенип атканыңыздарга биз ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. Жакшыраак ушул ден соолукту карап, ден соолукку кыйналган адамдарга жардам бере бериңиздер. Рахмат. Буюрса, силердин эми дагы баягы айлык акыңарды көтөрүү жагын дагы караштырып атабыз. Урматтуу президентибиз айткандай, кийинки жылдын биринчи кварталынан баштап биз ушу сиздерге катуу көңүл бурабыз. Рахмат. Шашпай, шашпай. Саламат, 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 саламат. Саламатсыздар. Жалаң Сүлүктүүнүн жетекчилер. Сүлүктүү шаарын мына азыр эле айтып өтпөдүмбү? Действительно, шаар өтө мындай кыйналып, кысталып, толгонуп калган шаар да. Бирок биз муну буттан тургузабыз. Биринчиден, тартипке келтиребиз. Себеби тартип дагы жок болуп кеткен бул жердечи. Башаламан болуп, ким каалагандай болсо, мына мамлекеттин, элдин мүлкүн талап тоногон убакыттар өтө көп болгон. Себеби бул жерде Сүлүктүү көмүрдүн кени, көмүрдүн кени. Бул жерде көмүрдүн запасы, көмүрдүн байлыгы бир эмес, мамлекетти бага турган бул жерде байлык бар. Бирок ошол байлыкты тебелеп тепсеп, каалагандай чачып төгүп, өзүнө жумшап, уурдап тоноолор көп болгондугун билесиздер. Эми аны биз ордуна келтиребиз. Ар бирин өзүнүн мыйзамдын чегинде тартипке коебуз. Ошондо, Кудай кааласа, шаарыбыз да өнүгүп өсөт. Шаарыбызда жашаган эл журтка дагы ыңгайлуу шарттар түзүлүп. Жакшылыктар болсун, э? Кана, басыңыз. Ой, уулум, кандайсың? Жакшыбы? Ай, молодец, солдат, мына. Мына, солдат, мына, мына. Сен да мендей генерал болгун, а? А, жакшы. Үйлөр кандай? Типовой квартиралар. Жакшыбы? Жылуубу? Базарный квартиралар. Жакшыбы? А, жакшы экен. Таза. Бүт шарттар түзүлгөн. Жылуу экен. А, жакшы. Мен жылуу элеби? Жакшыбы? Таза экен, сонун экен, э? Жумуштагы рядом, э? Кирип чыгып иштей бересиң. Жакшы кызмат болот. Ой, бул билип атат, э? Молодец. Сүлүктүү шаарындагы 2051 аскер бөлүгүндө төрт кабаттуу имаратта капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлүп, натыйжада 64 батирлүү заманбап турак жайга айланды. Бул батирлер аскер кызматкерлери жана алардын үй бүлөлөрү үчүн бардык талаптарга жооп берген шарттар менен камсыздалган. Буга чейин көптөгөн квартираларда жашап жүргөнбүз. Өзүм негизи алыс Нарындан келгем. 6 жылдан бери ушу Баткенде иштеп жүрөм. Буга чейин көптөгөн квартиранын шарты бар, шарты жок. Эми хозяини жакшы, жаман дегендейчи. Эми буюрса, мамлекеттен болсо эки комнаталуу квартира болдук. Дагы эмне, көптөгөн курал жарак берип атат бизге, баардык экипировкабызды карап берип атат. Мамлекет эми болушунча эле каржылап берип атат. Бул жактан биз только бизден кызмат, башкаларга айтам, кызматты кыла беребиз. Буга чейин да кылып жүргөнбүз, буга чейин да кылабыз. Бул төрт кабаттуу имарат мурда эскилиги жетип, кароосуз абалда калган. Республикалык бюджеттен керектүү каражат бөлүнүп, имарат заманбап талаптарга ылайык оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Оңдоо жана реконструкциялоо иштеринин жүрүшү ушул жылдын март айында башталып, октябрь айында толугу менен аяктады. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».